ошо өзүбүздүн айылда силер көрүп турган шаркыратма ушул жака айылыбызга кичине болсо да салымыбызды кошуп ушул жака турист тарталы деп ошого эмгектенип атабыз. Турист тартканыбыздын себеби өзүбүздүн өзүбүзгө киреше, андан кийин мамлекетке киреше экинчи. Ошо менен алектенип атабыз. Нарын облусунун Ат Башы районунун Баш Кайыңды айылынын тургуну Калыс Камбарбеков бир жылдан бери туризм тармагында иштеп, туристтер менен иштешүүнүн жаңы жолдорун издеп, аны жакшы өздөштүрүп алган. Ал Баш Кайыңды айылында жайгашкан Борбордук Азия боюнча эң бийик шаркыратманы ижарага алып, шарттарды түзүп, туристтерге ыңгайлаштырган. Былтыр тоодо мал карап түшүп баратып, ошо туристтерди көрүп калдым. Туристтердин саны жылдан жылга өсүп атат. Анан көрүп калып сүйлөшүп, кандай десек ушундай шарт жок эчтеке биякта. Шарт болсо абдан жакшы болгудай дегенден анан ошо былтыркы жылдан баштап лесхоз менен ижарага алып иштеттик, жакшынакай иштетип жаңы баштадык. Ошонун себеби ошо. Борбордук Азиядагы эң бийик шаар деген шаркыратма ушул Нарын облусунда жайгашкан. Жаратылышы кооз бул жер туристтер арасында эң популярдуу туристтик жайга айланган. Көз жоосун алып таң калдырган шаркыратманын бийиктиги 300 метр жана деңиз деңгээлинен 3200 метр бийиктикте жайгашкан. Кыргыз Республикасынын Улуттук статистика комитети быйылкы жылкы докладын жарыялады. Анда өлкөдө канча ишкана туристтерди тээлейт жана канча турист Кыргызстандын казынасына каражат калтырары айтылган. Акыркы 5 жылда туризм тармагынын өлкөнүн экономикага тийгизген таасири өзгөрүүсүз калууда. Тагыраак айтканда, туризм Кыргызстандын экономикасына 21,5 миллиард сом пайда алып келген. Туризмдин Кыргызстандын ички дүң продукциясынын өнүгүшүнө тийгизген таасири. 2012 жыл 4,6%, 2013 жыл 4,6%, 2014 жыл 4,3%, 2015 жыл 4,7%, 2016 жыл 4,7%. жылдын 1 январына карата берилген маалыматта туризм менен алектенүү үчүн 104,000 субъективдүү чарба каттоодон өткөн. Анын ичинде 43% Бишкек шаарында, калган 14,7% Ысык Көл облусунда жайгашкан. 2016 жылы туризм тармагында эмгектенген ишкерлер 415 миллион доллар каражат таап алышкан. Бул сумманын көбүн КМШ өлкөлөрүнөн келген туристтер калтырган. Натыйжада казынага 363 миллион доллар түшкөн. Ал эми Кыргызстандын жарандары чет өлкөлөргө чыгуу менен 437 миллион доллар сарптай алышкан. Чек ара кызматкерлери берген маалыматта Кыргызстанга турист катары 2016 жылы 2,9 миллион чет элдиктер келген. Алардын көбү Казакстан, Орусия, Украина, Тажикстан, Өзбекстан, Кытай, Турция, Америка, Германия жана Индиялык жарандар. жылы Кыргызстанга келген чет элдик туристтердин саны. Казакстандан келген туристтердин саны 1,787,000 адам. Өзбекстандан келген туристтердин саны 157,000 адам. Тажикстандан келген туристтердин саны 169,000 адам. Орусиядан келген туристтердин саны 431,000 адам. Германиядан келген туристтердин саны 11,000 адам. Украинадан келген туристтердин саны 141,000 адам. Индиядан 11,000 адам Кыргызстанга келишкен.